Эгерлер канчадан? Эгер канча экен? Мындайлар. 6,5 миң. Бул даяр, э? Даяр, 6,5. Даяр. Алам десең, ээсин айтам, ээси келип. 6,5 миң экен. Ассаламу алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 2-март 2025-жыл. Алдыда жылкы базарды тартып көргөзөбүз, туугандар. Биз бешинчи чыгарылыш болуп калат. Койлорду тартып көргөздүк, уйларды, саан жаш музоолорду, анан кийин тиги ургачы, кунажын букаларды көргөздүк. Мына тайлардан сурап баштайбыз. Ассаламу алейкум, байкеси, кандайсыздар? Канча тайларыңыздар? Бааларын айтыңыздар. 55, 65. 65 000, 55 000. Эркек, э? Бул эркек, бул. Бул эркек, бул ургач. Мынакей, каяктын тайлары, тууган? Кошкоргон, э? Биякта. Жакшы, рахмат. Кана, байкеси, өтүп кетейин. Бул жактан могу атты көрөлүчү. Дон Кабар деген каналга чыгат. Ассаламу алейкум, канча экен? 160. Эркекпи? Канча жаш я? Бышты, бышты болуп. Мышты экен. Каны барбы кичине? Бар, бар. Бар дейт. Англичандын баласы. Англичандын баласы экен. Мынакей, канча? Көрсөт мындан. Канча сурап атам дейсиз? 160, байке. 160 000 сурап атасыз. Бери кайра, бери карап койчу, машина көрсөтүп койчу. Сени тартпайм, кайрый бер. Мындай номер айтасыз, э, кызыккандарга? 55. 505 менен, мына. 01. 01. 31. 31. 74 аяғы. 74. Каяктын жылкысы ошондо? Кеминдики. Кеминдики экен. Мына, оппа, бисмилла, тебет экен. Кеминдики. Чала бересиздер. Бул жакшы, жакшы экен, үйрөтүлгөн, бышты, э, бышты. Рахмат. Өтүп кетсе чотур болот, байке. Болду, өтүп кетсе чотур болот дейт. Макул. Могу жерде кашка бар экен. Ассаламу алейкум, байке, канча экен? Бул 90, Россия. А, Россия. Эркекпи? Ургачы. А, ургач. 1 жаш. Ой, кечириңиз, 90 дейт. Апрелде 1 жаш. Апрелде 1 жаш. А, рахмат. Бирөө элеби? Эй. 90. Канчага бербедиңиз шуну? 85ке бербей атам. 85ке. 85ке бербепти байке. Жакшы, 85ке бербедим дейт. 90, ургач экен. Ой, балам, кандай, канча тайың? Үйрөтүп коюпсуң го минип. 65 000 сурап атасың. Машалла. Эркекпи? Канчага бербей атасыз? Соода атабы? 56 болот. 56. Тарта бер, тарта бер. Ами обществода боло берет да, байке, сизди. Баламды да тарт. Жок. Баламды да тартып койчу. Сиздикиби? А, мына мындай тартабыз да жылкыларды, байке. Все, все, тарта бер. Мына тайлар толтур экен, семиз тайлар. Канчадан? Ассаламу алейкум. 50 000ден сурап атат. 50 000ден. Мына ала канча экен? Апалуза. 55 дейт байкем. 55 дейт. Жакшы. Мынабыз канча? Азыр, э? 55 дейт. Кайсыны тартайын? Айт номериңизди. Эми айта берсеңиз, мен айтып турам. Мына артынан көрөт да алармандар, мына мындай кылып. Байке, сен ТикТоктон эме атасыз? YouTube, TikTok эмес, TikTok менен ойнобойбуз. Кана? Айт. Братан, айтасыңбы? Анда эмне кыйнап атасың ал адамды? Макул, мына 50ден сурап атат. Туугандар, мен айтам, ал бери кел деп. Анан номериңди айтсам, айтпайм деп. Кана, могу жакта жакшы тайлар бар эле го, байке. Байке, ассаламу алейкум. Канча экен мына тайларыңыз? 80ден сурап атат. 80. Эркектерби? Экөө тең эркек. Экөө тең эркек. 11 айлыктар экен. Бойлуу экен, э? Каяктыкы булар? Мээнеткеч. Мээнеткеч. Токмок. Мээнеткеч деген айылдык экен. Жакшы. Аркы карачы, тору. Карабы? Э, Бул да эркек. канча баасы? Бул да 80. 80? 80 экен. Ден соолуктары жакшы, э? Номер айтабызбы? Кызыккандарга. Мындай эле сатасыз, э? Соодаңызды берсин. Канчадан бербедиңиз? Анда айтып коюңузчу бир. 73төн. 73төн бербептир, мынакей. Жылкы базарда мондай машиналар турат. Жөөлөп кетсе кандай болор экен? 170 миңден экен союшка. Мынакей, бээли 170 миңден сурап атат, союшка дейт. Мына жакта бир могу көргөзүп берейин десем, кетип баратат го. Мынакей, 100 канча дедиңиз? 110. 110 сурап атат. Эркек, э? Ат кылганга болот да, э? Жашы кандай? Жазы күзгө 2 жаш болот. Күзгө 2 жаш. Күзүндө туулганбы бул? Ушул эле да сизде, э? Ооба. Номер айтасызбы кызыккандарга? Я. Жок, э? Макул. Азыр. Мына 4 жаштык бээ экен, э? Бул союшкабы? 1 ай байланган. 1 ай байланган, э? Мунун баасычы? 110до атабыз. 110до. Экөөнү тең 110. Беребиз, экөөнү тең жакшы. Баасын түшүрүп бересиз, э? Мынакей, могу өзүң караңыздар, чекир го, чекир. Мына. Эркек экен, э? Бул эркек, бул ургачы бээ. Номериңизди айтыңыз кызыккандарга. 504. 504. 886. 886. 886. 886. Туугандар, эгерде кимде ким алам десе, мына чалыңыздар. Түнкү саат 12ден кийин чалбаңыздар. 24 саат бою чала берсин. Тынчын алып 3тө деле чала берсинби? Ооба, чала А, берсин. Болду, машалла. Мына 3тө деле чалсаңыздар болот экен, туугандар. Каякта болот? Шаарда, Кой Ташта болот. А, Кой Ташта экен, туугандар, Кой Ташта. Ийгилик анда, байкеси. Рахмат, Жакшы. байкеси. А? Алла ыраазы болсун. Рахмат, макул. Могу бооз бээлери канча экен? Бооз бээ бар экен бул жерде. Зон Кабар деген канал. Бооз бээ сурап көрөбүз байкебизден. Байке, ассаламу алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Бооз бээнин баасын айта коебузбу? 125 деп атам. 125. Ичинде канчанчы кулуну? Үчүнчү кулуну. Үчүнчү кулун, э? Бул үйүрдө жүргөн, саалган. Саалбаган. Билбейсиз. Канчага соода болду эми ушул? 115ке соода. 115 миңге болуптур. Каяктын бээси? Көлдүкү. Ысык Көлдүкү мына. Ден соолуктары жакшы, э? Жакшы. Рахмат, байке. Алла ыраазы болсун. Мына ушундай маалыматтарды берди. Туугандар, колдон келишинче көргөзүп беребиз биз сиздерге. Жылкылар көп, кайсы бирин тартышты билбейсиң. Алдыбыздан чыкканын көргөзүп бере беребиз. Ассаламу алейкум. Канча бул? А, сеники эмес, э? 45? 45 дейт. 45 дейт. Достор, мына чоң чоң аттар жака келип калдык. Азыр ушундай бир көргөзүп бере берели, маалымат берген. Тууган, канча баасы? 140. Жашычы? 3 жаш дейт. 140. Сеникичи, иним? 150. Жашы кандай? Жаңасы. Жаңасы. Үйүрү барбы? Үйүр бастан бир. 1 жыл. Булагы бар. Булагы бар. Бул эмне? Субайларда жүргөн же кулундуу бээлерде? Субайда жүргөн экен, э? Номер айтасың кызыккандарга? 501. 501 менен 276. 276. 999. 999. Кайсыл жактын аты? Чүйдүкү? Калыс Ордо, Бишкек. Бул дагы бар, э? Ол бар. Ар жакта дагы бирөө турат. А, тиякта дагы бар экен. Мунун баасы канча? Бул 200. Бул 200 дейт. Мунун жашычы, байке? Экасы, экасы. Экасы, э? Ушул номерге байланса болот да, э? Ушуга тиги тетинде дагы бирөө бар. Кана? Ал кичине малга минге арзаныраак. Могу? А, малга мингенге мына жайлоо башталат. Мунун канча? 125. 125ке берет экен. Жашычы? Жазгы асы болуп атат. Жазгы асый болуп атат. Мынакей, күнгө чагылыш көрүнбөй атат. Ушул эки ат экен. Анан бул үч ат. Мынакы номерге чалсаңыздар, Калыс Ордодо, э? Бишкекте. Байке, ассаламу алейкум. Кандайсыз? Канча баасы мунун атыңыздын? 250 атат. 250 миң сурап атасыз. Жашы кандай? 9 жаш. 9 жаш. Үйүрү барбы? Үйүрдөгү айгыр өзү. А, үйүрдөгү. Мындан буяка өзү үйүргө иштешет да элдер, э? Баасы канча дейсиз? 250 сурап атат. 250 миң сурап атасыз. Кызыккандарга телефон айтасызбы? Онлайн балким. Мейли. Айтыңыз, кана? 0500 44 13. 13 30 33 экен. Мына ушундай, туугандар. Кайсыл жактын аты эми? Ысык Ата. Ысык Ата, Сынташ дейт. Ысык Ата. Жакшы ат экен. Мына, достор. Рахмат, байке. Э, жигит, айдачы, бастырчы. Тору канча, байкеси? Торунун баасы? 180. Жашычы? 3 асы. Үйрү, улагы барбы? Кана, бастырып көрүңүзчү ары. Мына тор экен, жоон. Номер айтасызбы кызыккандарга? Айтыңыз. 504. 504. 60 60 20. 60 60 20. Канча миңге бербедиңиз бүгүн? Я. Канчага бербедиңиз? 75ке. 175 болдубу? 175 миңге болуптур, бербептир. Эгер кошсо бересиз, э? Канчага бересиз ошондо боло турган жер? 180ге. 180ге берет экен. Каяктын аты? Як кемин. Кеминдики экен, мына жакшы экен. Үйүздө жүргөн, э? Үйүздө жүргөн экен. Рахмат. Мына ушундай. Ат канча? 200. 200 дейт. Мына. Боз ат. Өтүп кетейин, э? Канча экен, ассаламу алейкум? 120. Жашычы, байке? Бышты. Бышты дейт. 120 миң. Буту кол таза, э? Номер айтабызбы кызыккандарга? Жок, э? Мына ушундай. Көк ат канча, көк ат? 200. Бурчу бери, жашы кандай? Эки асы. Улагы, үйүрү барбы? Улагы бар экен. Телефон айтабызбы? Мейли. Мына Токмокто жакшы аттар бар экен, көрдүңүздөр э, тартып көргөзүп бердик. Бастыр, бастыр, бастыр. Мунуну сурап коелучу. Канча, балам? 150. Жашы кандай? Беш асый дейт. 150 сурап атыптыр. Үйүрү барбы? Улагычы? Билбейсиң э? Бастыра бер, молодец, жаш бала экен. Эми телефон албай эле коеюн. Могу боз ат жакшы экен. Мынакей, көрүңүздөр. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Ар дайым бизди көрүп, видеобузга лайкты аябай эле басып, мындай кенен кенен болгон бир туугандарга терең ыраазычылык. Ар дайым биз менен болуңуздар. Орозо күнүңүздөр менен демекчибиз, орозо айыңыздар менен, туугандар. Муну менен жыйынтыктап коеюнчу. Айтат бекен, тууган, тууган, ой, тууган, ассалам алейкум. Канча сурап атасыз баасы? 170. 170. А, кечиресиздер, 270 дейт. Жашычы? Жаш жазга үч асый. Буту колу таза э? Үйүрдө жүргөнбү? Номер айтабызбы кызыккандарга? Иә, жок э? Макул э, кереги жок дейт. Жок, чыгара беребиз. Тууган, номериңди айтпадың го, болду да. Мына көк ат канча, байке? Ой, тууган, соода канча? 150. 150 дейт. Жашычы? Жашы 8 жаш. Үйүрү барбы? Үйүрү жок, үйүрү. Үйүрү жок. 8 жаш экен. Сиздикичи? А, тарттык а? Муну тарттык, көк ат. Мына кара кашка. Ассалам алейкум, таксыр, кандайсыз? Канча баасы? 215. Жашычы? Оппа, төрт азый. Улагы барбы? Үйүрүчү? Үйүрү бар экен. Мына, туугандар, үйүргө издеген бир туугандар башталат да. Эми номериңизди айтып койсоңуз болот. Айтасызбы? Айтсаңыз да болот, айтпасаңыз да болот. Айтпай эле. Каяктын аты? Ысык Атанын аты экен. Мына жакшы, Ысык Атанын аттары жакшы болот негизи э. Рахмат. Мына артынан көргөзүп коеюн, туугандар. Номерин айтса жакшы болмок негизичи. Дагы бар да биздечи. Мына интернет аркылуу кийин только номерлерин айтып калат. Буюрса, кызматтабыз биз сиздер үчүн. Биз миллион подписчик болсок деле, биздин жумушубуз ушул болот: мал базарларды тартабыз. Кой базар дегендей, үйдөн отуруп ишти кылбайбыз. Буюрса, келип кызмат кылып бере беребиз. Андыктан колдоп, катталып көрүңүздөр.